Ассаламу алейкум, туугандар! Мега Трейдинг KG. Шахман М 3000 С үлгүсүндөгү машина, 460 аттын күчү, Weichai мотордо, жаңы кусун калып кеткендерде. Мынакей, Weichai мотор, метанда 260 литрликтен 8 турат. Дөңгөлөктөрү болсо момундай баягы жеңил дискаларда, көрдүңүздөр. Мына азыр эми ар кандай маалыматтар болуп кетип атат, чогултат экен, ана мына депчи. Туугандар, бул ошо заводдон чыккан боюнча. Арткы дөңгөлөктөргө чейин, мына, көрдүңүздөрбү, буралган эмес, жаңы, баары жеңил дискаларда, рессордо. Мынакей, ар бир болтунан бери турганы турган боюнча жана жеңил дискалар, ретардасы бар. Акыбалы эми жаңы машинаныкы, көрүп атасыздар. Бул ошо Өзбекстандан бизден көп сурап калышат, ошол жака ылайыктуу машина. Аякта газ популярдуу болгондуктан. Ичин көрдүңүздөр, ичи ушундай жаңы боюнча. Мынакей, бул деле акчасына жараша, туугандар. Чындап калып кеткендери бар, бирок жана кээ бирлер айткандай жасалып калып, ана мына дегендери бар. Ошол кимге керек болсо, кайрыласыздар. Мега Трейдинг KG, сиздин Кытайдагы ишенимдүү өнөктөшүңүз.